Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Токио Олимпиадасынын жыйынтыкталганына 2 аптадан ашык убакыт болгонуна карабастан, кыргызстандыктардын курама командабыздын ийгилигине, жеңишине болгон кубанычы дагы деле көкөлөп турат. Азыр ар бир үйдө Айсулууну алкап, Ак жолду мактап, мээримди даңктаган сөздөр айтылууда. Анткени тили чыккан баладан кылым жашаган аксакалга чейин Олимпиадага катышкан кыргызстандык спортчулар менен сыймыктанабыз. Алар өлкө сыймыгы. Biz bugün студияга мындан 41 жыл мурун дүйнөнү суктандырган Москва Олимпиадасынын чемпиону, дүйнөнүн 4 жолку Европанын оор атлетика боюнча 2 жолку чемпиону, 3 жана 1 даражадагы Манас орденинин ээси кадырлуу агабыз Каныбек Осмоналиевди чакырганбыз. Саламатсызбы? Каныбек ага, студияга кош келиңиз. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген машыктыруучусу, Кыргызстандын кыз келиндер күрөшү боюнча курама командасынын башкы машыктыруучусу, жакында гана 2 даражадагы Манас орденине татыды Нурбек Изабеков дагы бүгүнкү программанын кадырлуу мейманы. Нурбек Канатбекович, студияга кош келиңиздер. Олимпиада оюндары жеңишке карай жол ары татаал, ары татыктуу, ошол эле учурда мындай жемиштүү жол болду. 2008 жылы Кытайдагы Бейжин Олимпиадасынан бери дээрлик кыргызстандыктар мындай бир Олимпиададан медальга ээ болгон эмес. Спорт кыргызстандыктарды канча жылдан бери мындай бир түндүккө, бир айынчага бириктирген эмес, биримдикке чакырган эмес. Бул жолу биз ушул бир ийгиликтерди дейбизби, жеңиштин даамын таттык. Ошондуктан сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Рахмат. Нурбек ага, сизден баштайлыбы, Каныбек агадан баштайлыбы? Каныбек ага, сизден баштайлы, кантсе дагы кадырлуу аксакал. Себеби Каныбек ага ошол кезде 1980 жылы Олимпиада оюндарында бир гана Олимпиаданын чемпиону болбостон дүйнөнү суктандырган ийгиликтерди жараткансыз. Сиз дагы ушул Олимпиаданын даамын таткан спортчу катары биздин мекендештерибиздин Айсулуу Тыныбекованын, Мээрим Жуманазарованын, Акжол Махмудовдун ийгилигине жетін албай кубанып турсаңыз керек. Абдан, да. Кандай болду сиз үчүн ушул жеңиштин даамы? Мисалга алсак, ушул Олимпиадага барыш үчүн эле канча убакыт, канча мээнет бериш керек. Бул жеке эле ошол биздин спортсмендерибиз эмес, мына машыктыруучулардын канча эмгеги, канча убакыт үйдү көрүшпөйт, тияка барышат, бияка эл аралык мендештерге барышат, сборлордо жүрүшөт. Анан эми ошонун бүт баарын тең мындай жыйынтыгы жакшы болуп, балдар кыздарыбыз моминтип 3 медаль алып келгенде, ошол кыйналган, кысталган эмгектин бүт баары тең мынакей акталып турганы көрүнүп турат да. Мисалы үчүн ушул президентибиз азыр мынакей өз чакырып алып туруп, кандай жакшы маанайда ушул балдарды сыйлап, машинеден өйдө берип, мына тренерлердин баарын тең колунан кармап, акчалай сыйлыктын баарын таратып, баарына орден, медаль, грамота, алкыштардын баары. Эми мунун бүт бардыгы тең ушу биздин уул кыздарыбыздын, машыктыруучуларыбыздын кылган эмгеги үчүн. Кыргыз элин кубантып, кыргыз элинин кандай десем, уул кыздары дагы бөлөк элдерден кем эмес деген. Эң негизгиси бул бизди кубандырганы, мына биздин ак жолубуз күмүш медаль алды. Андан кийин эми 2 кызыбыз. Мурун буга чейин болуп көргөн эмес. Биз ушу кыздарды бөлөк өлкөнүн кыздарынан кем эмес, ошолорду мындай шыктандырып, ошолорду тарталы деген оюбуз аябай жакшы болчу. Эми ошол мына бүгүн келип турат. Мынакей өзү Нурбек кыздарды жетелеп, ээчтип, кичинекейинен эми башынан баштап мына өзү өстүрүп келди. Эми мынакей биз кубанбаганда, эл кубанбаганда ким кубанат? Мээримдин колосу, анан Айсулуубуздун күмүшү бул баага жетпеген чоң биздин ушул кыргыз элинин 30 жылдык эгемендүүлүгүнө болгон аябагандай зор, кандай десем, белек болду десем мен жаңылбайм да. Чындап эле тарыхый көрсөткүчкө күбө болдук. Анткени көптөн бери Олимпиаданын байгесине суусап турган кыргызстандыктар бул жолу үмүт акталды деп толук түрдө айтып жатабыз. Айсулуунун күмүшүн, Мээримдин колосун, Ак жолдун күмүшүн дээрлик биз алтынга тете байге деп атап атабыз. Бирок Айсулуу өзү дал ошол күмүш байгени багындырганда көзгө жаш алды, ачык айтканда маанайы чөктү. Анткени Айсулуу алтын алам деп Ала Тоо элине
сөз айтып барган, алам ошол жеңишке жетем деген, бирок биз анын алтынын баягы күмүшүн алтынга тете болду деп кыргыз эли интернет аркылуу кубаттап турганда, Айсулуу өзү такыр интернетке кирбей калган, машыгып жүргөндө, даярданып жүргөндө, анан Олимпиада оюндарында өзүнүн баягы көрсөткүчтөрүн жыйынтыктагандан кийин Токиодо кечинде интернетке кирип кыргызстандыктардын кубаттаган сөзүнөн кийин гана күмүш байгени өзүнө кабыл алгандыгын билдирип айтты да, Олимпиада оюндарынан келгенден кийин. Деги эле ушул жеңишке карай жол татаал болду да, Нурбек ага. Биз бул жакта туруп ийгиликке гана кубанып коё атабыз. Бирок көчөгөнүн артында канча деген эмгек, мээнет жатты. Даярдыктар өзгөчө мына пандемия шартында акыркы жылдар өттү. Кандай болду деги эле? Эми бул Токиодо болгон Олимпиада оюндарында бул өзү Айсулуу Тыныбекованы алсак, бул өзү ошол күрөш, спорттун күрөш түрүнө келгенден баштап ошол биринчи койгон максат бул эң бийик, эң жогорку көрсөткүч бул Олимпиада оюндарынан алтын жеңип алуу. Бул дээрлик 10 жылдан ашуун талыкпас, үзүрлүү эмгектин аркасында келди деп айта алабыз. Себеп дегенде күрөштүн түрлөрү бул баягы орусча айтканда контактный виды спорта деп коет. Анткени бул жерде ошол ар бир спортчу көбүн эсе ошол спорттук травмаларды алып калат. Машыгуулар үзгүлтүккө учурган күндөр болот, утулуп ыза тарткан күндөр болот. Кайтадан ошолордун калыбына келтирүү процесстери жүрүп, ошол кез-кезде мына Акжол Махмудовду алсак, тизесинен операция алып, ошол эле Айсулуу ийинин оорутуп алып, ошо Германиядан дарыланып келген учурлар болду. Ошол эле Жуманазарова Мээрим Россияга барып, ошол колун кайтадан ошол дарылап операция кылып койгон учурлар болду. Бунун баары ошол спортчунун басып өткөн бул карьерасында ушундай кыйынчылыктар аябаганда арбын болот. Ансыз бул чоң спортко жетиш өтө эле татаал. Анткени ошол чоң спортто бул көнүмүш адат. Спорттук травмадан ар бир спортчу сабак алат. Ар бир ыза тарткан учурда, утулган учурда кайтадан сабак алат. Ошодон такшалып, ошодон кайтадан баягы анализ жүргүзүп, машыктыруучулар менен бирге кайтадан бийиктиктерге багынтканга улам алдыга жылып отурат. Ошентсе дагы Айсулуунун акыркы аракеттери тууралуу кеп кыла турган болсок, жеңишти камсыздоого эмнелер мүмкүндүк түзүп берди деп ойлойсуз? Бул жерде спортчунун мүнөзү, эмгекчилдиги, таланты дагы жол ачып берсе керек. Кайсыл бир өзгөчөлүктөрүн баса белгилеп айтат элеңиз? Албетте жогорку ийгиликти жараткан спортчулар албетте бул кандайдыр бир туаса таланты болот. Бул туаса талант деген генетикалык жактан өзүнүн мүнөзү. Бул туаса болот. Андан тышкары бул багы эч нерседен тайманбаган, багы эмгекчил адам бул туаса болот. Ал эми ошол эле интеллектуалдык жактан билим, мындай айтканда фундаментти ата эне түзүп берет. Ошого эмгекке үйрөтүп, ошол баланы кичинекейинен баягы жумушка иштетип, чыйрак өстүргөн бул ата энеден. Ал эми 10-12 жашка келгенден кийин биз ошондой бир өспүрүмдөрдү тандап алып, анан жогорку ошол спортко алып келип, анан ошол спортчулардан биз, ошондой таланттардан биз бийик, чоң ийгиликтер жараткан спортчуларды даярдайбыз. Бул албетте баягы таланттарды таап туруп, анан туура ишти алып барганын негизинде келип, ошол мыкты спортчулар чыгат. Каныбек ага, мына сиздин эгерде мындан 41 жыл мурдагы ийгилигиңизди кайрадан кеп кыла турган болсок, эми азыр бул аңыз иретинде ар бир кыргызстандык айтып жүрөт. Эсимде сиз бир гана Олимпиада чемпиону болбостон, ошол кездеги сиздин көрсөткөн бир эрдигиңиз, ошол көтөргөн салмагыңыз дагы болуп көрбөгөндөй дүйнөлүк рекорд катары саналып, ааламды суктандырган болчу да. Деги эле сиз ошол кезде Олимпиада чемпиону болуш үчүн канча бир аракет талбаган мээнет көрдүңүз? Жана кандай бир максаттар менен бардыңыз эле? Бул негизи мээнет, эмгек деген баягы биздин каныбызда болгондо. Бул экинчи бир унутулуус нерсе бар. Бул менин атаандашым Александр Воронин деген болгон.
Ал дүйнөнүн чемпиону, Европанын, СССРдын, анан Олимпиаданын чемпиону болчу. Эң негизги кыйынчылык ошол менин атаандашым менен чогуу жүрүп, аны моралдык жактан, аны ошол спорттук режим бардык жагынан утуш керек болчу. Бир дагы өзүңдүн басканыңдан, сүйлөгөнүңдөн, турганыңдан машыгып жаткан жериңден эч кандай каталык кетирбеш керек болчу. Ал учурда бизде экөөбүз эле эмес, ошо экөөбүздөй болгон Александр Сеншин, Валентин Полонский, Адам Гнатов, Петров деген мен атаандаштарым бар болчу. Бардыгы тең бирдей көрсөткүчтөрдү көрсөтчү. Азыр сиздин ошол кездеги видеоңузду мына параллелдүү түрдө экрандан көрүп жатабыз. Москва Олимпиадасындагы сиздин дал ушул көтөрүп жатканыңыз, жараткан ийгилигиңиз. Бул ушул 137,5 килограммды көтөрүп, мен жана кореец Хобончол, Хангенси, жана Харняк дегенди жетип, кууп жетип, анан кийин өзүмдүн баягы салмагым менен аларды уттум да. Эми бул айтышка аябай оңой. Ал эми ошол салмакты ылдый түшүрүш, мен 8 килограммдан 10 килограммга чейин ылдый түшүрчүмүн. Ошол салмактын баарын кантип түшүрөсүң, канча убакытта түшүрөсүң. Ошол салмакты түшүргөндөн кийин помостко кантип чыгып, кантип көтөрөсүң. Эми ошонун ичинде баягы спорттук режим, күнүмдүк режим, анан кийин ичкен тамак, анан кийин өзүңдүн жүрүп турушуң. Бүт бардыгы тең баягы 1 секундтун дагы кем кылбай, ошонун баарын тең убагында так аткарып, так жүрүштүн негизинде келип чыкты да. Ошон үчүн экөөбүз мына бардык Салоникада экөөбүздү дүйнөлүк биринчиликке алып барышты Олимпиаданын алдында. Экөө кимибиз утсак, эми Олимпиадага жолдомо алды деген сыяктуу. А бирок аягына чейин экөөбүздүн атаандаштыгыбыз бир күн дагы, 1 секунд дагы мындай бош калган жок. Ошон үчүн мен Салоникада дагы рывоктон 6-чы болуп калдым. Ал эми талчоктон дагы эле 137,5 килограммды түртүп, аларды кууп жетип, дагы эле аларды весим боюнча уттум да. Бул айтканда веси боюнча утуптур деп койшот да. А бирок ошо вести кууп, ошол эми үчүн ошончолук мен ылдыйлаттым. 10 килограмм кууп, дагы 300-200 граммды дагы ылдыйлатыш керек. Ага вот мына айтып атабыз, чыдамкайлык, анан кийин баягы мүнөз, туруктуулук, психологиялык баягы туруктуулук, ошонун бүт баары келип, анан кийин жанагы көтөргөн салмак, анан кийин жана алган орун, анан кийин медалдар болуп эсептелет. Айсулу Тыныбекова менен бирге эле биринчи жолу Олимпиадага барып, ийгилик жаратып колу байгеге татыган Мээрим Жуманазарованын ийгилиги Олимпиадада байгеге татыбаса дагы, бирок 5-орунду камсыздады. Анын ошол ыкмалары, күрөштөгү көрсөткөн бир натыйжалары болуп көрбөгөндөй бир гана кыргыз элинин эмес, ошол күрөш уюмунун дүйнөлүк купулуна толуп турду. Бул Айпери Медет кызы жөнүндө сөз болуп атат. Мына ушул кыздардын аракетине кандай баа бересиз, Нурбек ага? Эми сиз машыктыруучусуз, сиз ар дайым жанында жүрөсүз. Бул кыздар жаш, дагы келечек алдыда дегендей. Албетте, бул кыздар ошол Айсулуу Тыныбекова күрөшкө келгенден кийин эле 2 жыл, менин эсимде 2012-жылы Айсулуу Тыныбекова Лондондо Олимпиада оюндарына жолдомо утуп алган кезде биринчи жолу Мээрим Жуманазарова ошол 12 жашында келди. Бул 12-жылы, 12-жылы 12 жашында күрөшкө келип, ошо Таластан Баката районунан атасы биринчи машыктыруучусу ошол алып келген. Ошондон баштап биз чоңдор арасында Айсулууга кошуп биргеликте машыктырууну баштадык. Андан 1 жыл өткөндөн кийин 2013-жылы Медет кызы Айперини ошол эле агай алып келип кошту сборга. Ал кезде баягы өспүрүмдөр арасында өзүнчө машыгуу болчу, чоңдор арасында өзүнчө машыгуу болчу. Анткени булардын жаштары 6-7 жаш болгон. Бирок ошол госагенттик тарабынан биз туура түшүндүрмө берип, биз ошол реформа жасап, эгерде биз ошол жогорку Олимпиада оюндарын даярдоодо биз ошол кыз келиндер күрөшү боюнча биз бирге машыгуу жүргүзүш керек. Себеп дегенде ошол эл аралык деңгээлдеги машыгууларды, эл аралык деңгээлдеги ошол
Айсулуу эл аралык деңгээлдеги машыгууларга барганда ошол эки кичинекей кызды дагы мен кошуп алып мына белгилеп кетсем, ошол Испания мамлекетине, Польша мамлекетине, Россия мамлекетине, Швеция мамлекетинде ушулар кичинекейинен Айсулуу менен бирге жүрүп, бирге машыкты. Ошонун негизинде ушул кыздарыбыз кичинекейинен булар чоңдор арасында сборлорду, машыгууларды өтүп, тез такыш алып, өзүнүн баягы убактында эле булар мына Айпери Медеткызын белгилеп кеттиңиз, бул өзүнүн жашы боюнча жаштар арасында дүйнөнүн чемпиону болду. Андан кийин эле ошол Жуманазарова Мээрим өзүнүн убагында жаштар арасында күмүш медалды жеңип алды, андан кийин коло медалды жеңип алды, 3 жолу Азия чемпиону болду. Ошол эле Медеткыз Айпери дагы Азия чемпионун өспүрүмдөр арасында да, жаштар арасында да утуп, өз жашында булар биринчиликти бербей келген. Ошол эле Олимпиада оюндарына булардын жашы жете элек. Булар 23 жашка чейин. Булардын жашы 22 болсо дагы биздин ошо Токиодо болуп аткан Олимпиадада көргөзгүчү бул эң жогорку баа берсек болот. Көрсөткүчү. Жана кыз келиндер курамасында өзгөчө азыр ушул Токио Олимпиадасында жараткан биздин спортчулардын ийгилигинен кийин дагы да күрөшкө болгон кызыгуусу артып, дагы да ушул максат Олимпиада оюндары жанагы биз катышабыз алдагы Олимпиадага деп далалат кылган спортчуларыбыздын катары калыңдап жатса керек. Албетте калыңдап жатат. Биз дагы жаңы ысымдарды угат болушубуз керек. Өзүңүздөр жакында эле мына Сезим Жуманазарова дегенде убактысы өтө элек, бир жума. Ошол эле Сезим Жуманазарова жаштар арасында ал дагы сизде тарбияланып жатат, Андан тышкары Билимбекова Калмира күмүш медалды жеңип алды. Бул кыздар дагы ошол Мээрим менен Айперден кийинки келип ошол эле биздин чоңдор арасындагы машыгууларга биргеликте баары бир команда болуп машыгуу өтүп турушат. Ал эми андан да кийинки өспүрүм кыздарыбыз бар. Бүгүнкү күнү Кыргызстанда ошол эле эркек балдар менен машыктыруучулар ар бир региондордо ошол эле биргеликте кыздарды да машыктырып башташты. Бул массалык түрдө Кыргызстанга бүгүн ошол Токиодогу Олимпиадасынан кийин дагы ошол өспүрүм кыздарыбыз көп катышып баштайт деген бир жакшы жышааныбыз бар. Нурбек Изабеков спорттогу жетишкен ийгиликтери деги эле ушул кыз келиндер курамасына тарбиясы аркылуу кошкон салымы, насаатчылыгы, айтор Олимпиадага ушундай бир татыктуу орундарды, байгелерди алып келген кыздарды тарбиялаганыңыз үчүн мына 23 августта президенттин колунан мамлекеттик сыйлык 2 даражадагы Манас орденине ээ болдуңуз. Каныбек ага, эми сиз тууралуу ар бир кыргызстандык абдан жакшы билет, бирок Нурбек агабыздын өзү дагы азыр устат болгону менен кайсы бир кезде шакирт болгонсуз кимдир бирөөгө. Сиз дагы спортто көптөгөн ийгиликтерди көрсөткөн экенсиз. 1 мүнөттүк сиз тууралуу кыскача өмүр баяныңызга токтолуп экрандан көрөлү. 1989-1991 жылдары Советтик армиянын катарында кызмат өтөгөн. 1992-1996 жылдары Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин экономика адистигинде окуган. Спорттогу жетишкендиктери 1988 жылы СССРдин спорт интернаттары арасындагы чемпионатта алтын медаль, 1988 бүткүл союздук жаштар оюндарында 3-чү орун, 1988-1989 жылдары СССРдин чемпионатында 2 жолу коло медаль. 1995 жылы Филиппиндеги Азия чемпионатында күмүш медаль. 1999 жылы Ташкенттеги Азия чемпионатында 2-чи орун, эркин күрөш боюнча эл аралык класстагы спорт чебери. Ишмердүүлүгү 2000-2007 жылдары күрөш жана бокс боюнча олимпиадалык резервдеги балдар өспүрүмдөр спорт мектебинде методист машыктыруучу. 2007-2009 жылдары Кыргызстандын эркин күрөш боюнча улуттук курама командасынын улук машыктыруучусу. Бул жылдары балбандар Азия чемпионатынан 3 коло 1 күмүш медаль алышкан. 2010 жылдан тарта Кыргызстандын кыз келиндер күрөшү боюнча улуттук курама командасынын башкы машыктыруучусу. Мына ушундай Нурбек Изабеков, бул дагы өлкөнүн легендасына, өлкөнүн мыкты инсанына айланды десек болот. Анткени бүгүнкү күндө ар бир кыргызстандык кыз келин спортту каалаган кыздар ушул Нурбек аганын колуна келип тарбиялансак деп турат. Спорт албетте
бул деген чоң бир жарыш, татыктуу менен өзү талап кылат Нурбек ага. Ошол сизге келип тарбия алсак деген кыздарга, спортко келип катышсак дегендерге, күрөш менен машыксак дегендерге сиз эмне деп айтасыз? Албетте биздин бүгүнкү күнү мынакей Токиодо Олимпиада оюндарында кыз келиндерибиздин ийгилиги албетте өспүрүмдөрдү дагы да көп шыктандыра баштады. Бүгүн ошол Кыргыз Республикасында ар жыл сайын өспүрүмдөр арасында кыз келиндер күрөшү боюнча республиканын биринчилиги өтөт. Ошол жерге кыздарыбыз баягы улуттук курама команданы түзүүдө ошол жерге келип биринчи, үчүнчү орунга утуп алган кыздарыбыз албетте ушул улуттук курама команданын мүчөсүнө катталат. Андан тышкары биз ошол өспүрүмдөрдүн арасынан таланттарды издеп алып, албетте биз ошол улуттук курамандага кошуп, ошол жогорку спортчуларды даярдоо боюнча бул бизде академия азыркы баягы илгери олимпиада түрлөрү боюнча биздин окуу жайы бар. Ошол жерге дагы кабыл алынат. Андан тышкары биз ушул улуттук курама командадан машыктыруучулар ошолорду карап алып, анан биз чоңдор арасында дагы бул жогорку биздин кыздарыбыздай эле аларды дагы биз тарбиялаганга мүмкүнчүлүк алабыз. Каныбек ага, спорттогу мына ушундай жетишкендиктерге жетүү үчүн, олимпиадалык спорттун түрүн өнүктүрүү үчүн бизге эмне керек дагы? Кандай аракеттерди көрүшүбүз керек? Бул биринчиден биздин кыз уулдарыбыз Токиодон алып келген медалдар азыр ар бир энетаны, ар бир жаштарды шыктандырыш керек дагы. Ар бирөөнүн өзүнүн ою. Ушул мен дагы ушу Айсулуудай болсом экен, мен дагы Акжолдой болсом экен деп илгери баары тең штанга көтөргөн кыздардын бүт баары тең балдардын баары. Ошон үчүн азыр абдан чоң стимул болуп, бул мен ойлойм өзүнөн өзү көтөрүлө турган шарт келди. Биринчиден өкмөт менен биздин президентибиздин аракети бул бир, экинчиси ар бир адамдын өзүнүн, ар бир үй бүлө энатанын өзүнүн жасаган аракети болуш керек. Бул азыркы учурдагы мына стимулдаштыруу, азыр мына медалдарды алып келишти. Машина берди президент, акчалай сыйлык берип атат. Мына машинеси бар, квартира алат, бүт бар бизнесин ачып алат. Эмне бул жаманбы? Ошон үчүн ар бир жаштар ойлонуш керек болуп атат да. Ал эми эгерде мындай айтып келсек, биз негизи ден соолугу чың өлкө бул эң экономикасын өстүрүү өлкөлөрдүн бири болот деген кеп бар. Анан кийин бизде биринчи Садыр Нуркожоевичтин биринчи кол койгон указы жараны. Мына айтып атпайбы, адеп, аклак, андан кийин ден соолук, спорт бүт баары тең инсандын дене тарбиясы деп, дене тарбия. Мына ушунун негизи эле биздин баарыбызды. Айыл өкмөтү, райондук жетекчи, мен айтып эле келатам. Анан областтын жетекчилеринен баштап ар бир үй бүлө энатадан, анан ар бир баягы азыр акылга келип калган жаштардын баарын тең түртүш керек өйдө жатат. Анан ошон үчүн биз ушул коюлган жана указды ар бирибиз колдонуп, ар бирибиз ошону аткарганга аракет кылышыбыз керек. Экинчиден биз алдын баарын тең өйдө көтөрүш үчүн биз физкультура сабагын мектептерде аларды аябагандай жакшы өткөрүү маселесин жолго коюш керек. Бала бакчадан баштап. Анткени bizde айыл жергелеринде ошол физкультурадан сабак берген мугалимдер, адистер аз. Ана ошондон баштап, ал эми анан кийин дагы колдон келсе, ошо райондук деңгээлдердеги спорт мектептерди. Андан кийин мен ойлойм да, мен илгертеден ойлогон оюм ошолчу. Ар бир бобуреки чоң областтын центрлеринде, Ошто, Жалал Абадта, Баткенде, Караколдо, Таласта, Бишкекте 1-2 ошолардын бүт баарына жанагындай интернаттар өзлөрү болсо, мисалы үчүн Оштон келип атышат, Көлдөн келип атышат, кыйналып атышат да. Эми биз эгерде ошолорду уюштурсак, ортодо алардын ортосундагы
кандай десем беттешүү аябай жакшы болот эле, спорттун түрлөрү өз региондордо аябай жакшы өсөт эле. Мунун бүт баарын тең ойлонуп туруп сунуштап, анан алардын канча акча каражат кетет, анан аларга кандай зал, кандай окуу корпусу, анан жатаканасы деген көп проблема бар да. Ошонун бүт баарын ойлонуштуруп туруп, анан кийин биз алдыга жылышыбыз керек. Баары бир ошондойго барышыбыз керек го дейм. Бирок бул рыноктук экономика өзүнөн өзү бул спортко да келип түшкөн. Спортту дагы ар бир эн ата баласын, кызын өзү алып барып, өзү машыктыруушка берип, анан кийин алардан ошондой талап күтүш керек болот. Эми ошон үчүн мен ойлойм, азыркы учурда боореки биздин кыздар, балдарды, машыктыруучуларды, уюштуруучулардын бүт баарына стимул болгон, президенттин берген акчалай сыйлык машинелердин бүт баары тең бүт көрүштү. Эми ошонун баары эмне? Ошонун бүт баары тең ар бир адамдын өзүнүн колунан. Ооба. Только эми президент барып же премьер болуп, же мен барып көтөрүп, же болбосо күрөшпөйм да. Ошону ар бир биздин спортсмен ошо өзүнүн колунда экенин жүрөгү менен сезип калсын деп атабыз да. Эми машыктыруучу болгон сабагын берет, болгон тарбиясын берет бардыгы тең. Ал эми ковёрго чыкканда, же болбосо помостко чыкканда, же жанагы легкоатлетикалык жолго чыкканда ар биринин өзүнөн. Ошон үчүн баягы психологиялык туруктуулук, эмгекти сүйүү, анан кийин бул башталган ишти аягына чыгаруу деген нерселердин баарын тең биз ушу жолго коюп айтышыбыз керек. Негизи биз ушул бала бакчадан баштап мектеп, андан кийин студенттик спортту уюштуруушубуз керек. Илгери бизде студенттик спорттук факультатив деп койчу. Ушул мен келгенде мен штанга, күрөш, фехтование, шахмат, ошонун бүт баары тең өз-өзүнчө болчу. Ошончолук деле залдын көптөрү жок болчу, а бирок ар бир тармак өзү менен өзү болуп машыкчы. Ал республикада бүт мына вуздардын ортосундагы биринчиликтер кандай эмеде өтчү, курч мүнөздө өтчү да. Эми азыр ал деле өтүп атат, бирок ошол мурунку Советтер Союзундагы деңгээл жок. Анткени вуздарда ошол факультатив дегендер жоюлуп калган. Бар эми кичинекей баягы күрөш ар кандай түрлөрүндө. Бирок биз азыр кайрадан ошо факультативке келишибиз керек дагы. Ошондо ректордон баштап кафедра, физкультура кафедра жетекчилеринин бүт баары тең азыр кунт коюп, көңүл коюп, студенттердин ден соолугун чыңоо маселесин дагы аябай жакшылап караш керек. Абдан жакшы пикир болду. Нурбек ага, сиз жеке машыктыруучу катары ушул мамлекет тарабынан болгон колдоого, сиздер олимпиадага барганга чейинки түзүлгөн шарттарга толук канааттануу менен айта аласызбы? Ооба, талапка жооп берет деп, же дагы кандай шарттар түзүлсө дейсиз? Албетте, мына өзүбүздүн президентибиз Садыгул Нуркожоевич мына 23-үндө ошол сыйлоо аземинде өзү аябагандай жогору баалап, мындай айтканда спортчуларды, машыктыруучуларды, андан тышкары жеке машыктыруучу, биринчи машыктыруучу, дарыгерлерибизди жана спорттун федерация мүчөлөрүнүн баарын калтырбай, бирин да калтырбай өз сыйлыгын тапшырып, кайтадан ишенич жаратып, спортчуларыбызга мынакей мотивация деп коебуз, мотивация берип, алдыга ошол умтулуусун, ошо менен бирге эле өзүнүн да талабын койду. Ошол 24-чү боло турган Олимпиада оюндарында эгемендүүбүздүн Кудай буйруса 33 жылдык болот экен. Ошо 33 жылдыкта жок дегенде бир 3 алтын медаль утуп берсеңер деген талабын да койду. Бул бекеринен коюлган нерсе эмес. Анткени ошо менен бирге эле президентибиз белгилеп кетти, спортко бөлүнгөн каражаттарды жана башка ошол эмне керек болсо ошонун баарын өзү контролго алып, өзү колдоого алып, баарын өз убагында берерин убада берди. Бул деген спорт үчүн өтө баягы чоң жардам, бизге алдыга ошол алдыда багында турган ошол бийиктиктерге бизге эбегейсиз жардам болот. Нурбек Канатбекович, Айсулуу Тыныбекова дүйнө чемпиондугуна бараарын жана Парижде өтүүчү 2024 жылкы Олимпиада оюндарына катышаарын белгиледи. Ал бул чечимди кандай кабыл алды? Сиз менен кеңештиби? Сиздер кантип? Албетте биз ошол биз дагы ошол Айсулуу Тыныбекованын өзүнүн жеке пикирин угуп, анан ошол отуруп алып биз албетте
анын дагы оюн билдик. Андан тышкары болочогунда карап бул спортто ийгиликти жаратканда биз кеминде 10-11 жыл аябагандай баягы жогоруда айтып кеткен көп убакытты талап кылган, көп кыйынчылыктарды өткөн ошол убакытты биз камтыдык. Бул оңой нерсе эмес. Анан ошончо келип туруп бул кайтадан ошол спортту аягына чыкмайынча биринчиден бул Айсулуу өзү жүрөгүндө, купулунда толук кандуу толбой калды. Анткени бул алтын медалга жетпей калган бул өмүр бою спортчулук арман болот. Мен машыктыруучу катарда ошол бул жүрөктө кала турган нерсе бул өмүр бою калат. Мына Каныбек ага айтып кетпеди, алтын медалды жеңип алганда гана спортчу өзүн мындай толук канааттандыруу менен эркин сезип, өзүнө ыраазы болуп ар дайым жүрөт. Мына Каныбек аганы биз тутабыз. Каныбек ага ошол адамдардын бири. Ал эми Айсулуунуку бүгүнкү күнү дагы ошол жүрөгүндө баягы мындай тынчсыздандырган, мына меники да тынчсыздандырган бир кадай бир ийгиликти биз жете албай калган ошол сезимдер бүгүн да турат. Ошол сезимдер Айсулууну мына кайтадан эле ошол Парижде боло турган Олимпиадага даярдануу, андан ортосунда дүйнөлүк чемпионаттарга даярданууга ошол түрткү берип, ошол алдыга койгон максатын, тилегин орундатам деген ниети бул менен биз менен баягы толук федерациянын мүчөлөрү менен, машыктыруучулар менен ошол биз сүйлөшүп, анан биз өзүбүздүн насаатты бердик. Ал эми 23-үндө ал өзү кабыл алган чечим бул Айсулуунун чечими. Жакшы. Эми Айсулуу Тыныбекова, Акжол Махмудов жана башка бардык спортчуларыбыздын алдында өзүңүз айткандай максаты Париж Олимпиадасы турат. Бирок Каныбек ага, сиз билесиз, Кыргызстандын намысын коргоп, сөзгө алынган, көзгө илинген ушундай бир мамлекеттин татыктуу уул кыздарын айрым саясий партиялар, саясий күчтөр жеке кызыкчылыгы үчүн колдонуу максатында саясатка чакырып, түз келаткан жолдон адаштыруу бир максаттарын көздөйт экен. Мына ошого биздин азыркы өлкө намысына жараган улан кыздарыбыз кабылып калбаш үчүн бул мен ошо Айсулуу менен дагы бир кичине сүйлөштүм бул боюнча. Эгерде Парижге барам деген мындай оюң болсо, анда бул саясий ар жак бер жактардан алыс бол. Аларга туура түшүндүр, туура түшүнүш керек. Анан кийин Парижден алтын медаль алып келесиңби? Анан кийин депутатта бол. Анан кийин кайсы Кыргыздын мындай жакшы жактары болсо бүт баарына катышып, элдин сыймыгы бол деп. Анткени бул кичине боореки биздин ошол саясатчылар туура түшүнүп койсо, кичине бул балдарды, кыздарды ар жак бер жакка бурган бул туура эмес. Азыр мен айтам, ошон үчүн абайлаңыздар. Спорттун негизи өзүнүн максаты бар. Ошол максатына жетмейин, азыр спортчулар жана машыктыруучулар бөлөк максатты көздөбөш керек. Негизи мен ушинтип айтам да. Аны ошон үчүн биздин ушул спортсмендерибиз, биздин машыктыруучуларыбыз ошол жагын бир жакшылап карап, анан кийин саясатка тияк бияка өтүш маселесин азыр кичине токтото турса деген оюмду айтат элем да. Анткени мына Айсулуу 12 жыл чоң спортко, мына эң чоң спортко 12 жыл берди. Эми 4-нчү Олимпиадага катышат. Бул өзү мынакей 16 жылды түзүп атат. Карачы. Эми ошол калган жакшы оюн элге берген убадасын аткарыш үчүн жанагындай той топур, анан саясаттын жанагындай оюндарына барбаганга аракет кылыш керек да. Темирдей тартип спорттук жана күмүндүк жашоо режимин так туура түз алып жүрүш керек. Машыктыруучунун да пикири ушундай болсо керек. Сиз да ушул тууралуу көп айтсаңыз керек. Албетте ошондой. Буга чейин дагы биз андай кыйынчылыктарды өткөнбүз. Мына буга чейинки болуп өткөн жогорку кеңешке дагы мына шайлоо учурунда ар бир партия чакырганга аракет кылды. Мамлекет тарабынан дагы өздөрү. Эми ал саясатчылар спортту көп түшүнө бербеген адамдарды биз да түшүнөбүз. Спорт деген башка, бул спортто Каныбек агай айтып кеткендей, бул жерде темирдей тартип, убакытты туура пайдалануу жана бир багытта ойлонуп
иш алып баруу. Жакшы. Эми Атланта Олимпиадасында 1996 жылы эгерде азыркы эгемендүүлүк алган жылдардагы эсептесек, Кыргызстандын атынан эң көп спортчу катышкан экен. Бул 48 спортчубуз. Андан кийин Сидней Олимпиадасында 30дан ашык катышты. Ал эми мына быйыл өткөн Токио Олимпиадасына болгону 16 спортчу катышып, 3 спортчубуз байгелүү орунга жетишип жатат. Өзүңүздөр жогоруда айттыңыздар, мына президент дагы талап койду, тилек айтты, үмүт байлады. 33-чү жайкы Олимпиада Парижде 23-чү жыл, анда Кыргызстан 33-чү жылын белгилейт экен эгемендүүлүктүн кеминде 3 алтын болот деп. Божомол айтууга мүмкүн эмес Каныбек ага. Бирок ошентсе дагы сиздердин үмүт тилектериңиздер жакшы болуш керек. Максат кылып коюш керек да, тилек кылып коюш керек. Анан кийин мен өзүм айтып атпаймынбы? Мен ушинтем дегенден алыс болуш керек. Максат кылып коюп туруп, ички дүйнөң менен, аракет менен анан кийин алдыга жылышың керек. Мисалы үчүн кээ бирөө биз чоң планканы коюп алып аша албай атпайбызбы? Ооба. Ошон үчүн кичинекейден баштап өйдөлөп жылып отуруш керек. Баягы кыргыздар айткандай, жакшы болуш асастан дейт. Туура. Жаман болуш бир паста болуп калбайт. Ошон үчүн баардык нерсенин баарын ташташ керек дагы, бир максат койгон, алдыга койгонуңду жасаганга, аткарганга аракет кылыш керек. Нурбек ага жыйынтыктоо иретинде өзүңүз кандай пикирдесиз? Каныбек агай жакшы айтып кетти. 23-24 боло турган Олимпиадага албетте биз бүгүндөн баштап туура багыт алып, мына азыр Токиодо болгон Олимпиаданы биз ар бир жибине чейин талдоо жүргүзүп, кайсы жерден катачылыктарды кеткирдик, кайсы жерден машыктыруучу катары эмне мүчүлүштөрдү кетирдик, спортсмен өзүнүн баягы кайсы жерден катачылыктар болду, ошонун баарын биз анализдеп, кайтадан пландап, мына 3 жылдык планды биз кабыл алышыбыз керек, даярдоо боюнча. Албетте биз ошол сентябрь айынан баштап ошол иштерди түздөн түз алып барабыз дагы, кайтадан ошол Олимпиадага баардык болгон акыл эсибизди, эмгегибизди, баардык убактыбызды ошол Олимпиада үчүн биз пайдаланабыз. Урматтуу улутубуздун сыймыктары, кадырлуу агалар, кадырлуу чыган инсандар, дагы бир жолу атайын студияга келип маек куруп бергениңиздерге ыраазычылык билдиребиз, ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Көкүрөктө арман болбосун Нурбек ага. Буюрса ошол кичинекей боштукча толукталып, Париж Олимпиадасына сиздер күткөн жыйынтык, Алатоо күткөн алтын келет деп биз терең ишенебиз, үмүт артабыз. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Ал эми биз спортчуларыбызга дагы бир жолу бир гана жеңиштин желегин желбиретүүнү тилейбиз. Япониядагы Олимпиада оюндары 21 июлда башталып 8 августта жыйынтыкталган. Кыргызстандын намысын 16 спортчубуз коргоп, 7 түр боюнча күч сынашкан. Жыйынтыгында өлкө курама командасынын эсебинде 3 медаль, 2 күмүш жана 1 коло байге бар. Бүгүн биз Олимпиада оюндары деги эле жеңишке карай жол спорт тууралуу легендарлуу спортчу, Москвадагы 1980 жылкы Олимпиада оюндарынын жеңүүчүсү, дүйнөнүн 4 жолку, Европанын 2 жолку чемпиону, 1-3 даражадагы Манас ордендеринин ээси, кадырлуу аксакалыбыз Каныбек Осмоналиев жана ошондой эле Кыргызстандын кыз келиндер курама командасынын башкы машыктыруучусу, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген машыктыруучусу жана ошондой эле 2 даражадагы Манас орденинин ээси Нурбек Изабеков менен баарлаштык. Программаны Расул Багышбаев жүргүздүм. Саламатта калыңыз.